haces calofrente, tenerte de frente, hacerte sonreír. Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Entre todas esas cosas, déjame querer, entrégate a mí. No te Redan bilmeyen nerede öyle hoş. Emin kan temina. Kızlar kaçan oğul olsun. Abis деген современный үй билебиз тарабы кызым. Романтика жасап. Эй, кошнучи. Мне кошналарды сагындың арбы? Бизнес салонга кайсы депутат келди десе, сен турбайсың? Окшош болот деген. Оо, көргөндө эле сразу нерв кашай баштады деп кой. Анда тартер. Алдыра кара өткөнгө. Я красивая, меня сними. Э? Вампир ага тугу тигинде. Ай-ай-ай, зелли күштүм. Айбар жаман киши окшойт. Неге эле мага жаман киши деп эле кескен? Нурик родной, бактылуу бол. Мени нейлеп атасың сен эй? Вот что значит актриса. Мужской байпак жаңы эле бир байкка берди. Түшүнүктү. Баарыңыздарга салам. Бүгүн бардык актёрлор катышкан сценалар экен, ошондуктан бүгүн бардык актёрлорду көрсөтөм. Эми бардык дегенде жарымдан көбү да. Мына чүү дегенде эле менин конкурентим. Мека, Мека. Оу. Ну я сейчас такая страшная. Страшная? Да. Я красивая, меня сними. Э? Просто я сегодня Эвой чишкоптерна. Она меня нарзам? Собственно, утро там и? Привет! Чё? Кульмин эти. Асхат байке. Сизим не ещё тасвы? Ещё там. Э? Кар ганда сунту кураткен адам. Э, ганда сын эй? Салам алейкум. Алейкум ассалам, молодец. Салам алейкум. Молодец. Розим, кофе что-то появи. Кофе что-то появи. Айдар ушнекин, да? Тлер уже бяхта трассенер, да? Бяхта нечтен чирук момент там был. Вызычу лошад. Вызычу лошад. Где мен салып, там слер момент от осна. Вектор гайна. Анна Тартер. Сагынам сени сагынам. Ай да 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 да. Сурдур тотос. Чё курите? Чё курите? Чё курите? А хлеб? Хлеб. Нан. О. А книга? Книга. А китеп. О. Чё курите? Мелой был дана, не? Мать драконов. Вампир ага тугу тигинде. Мать драконов кого? Эй, эй. Мелой шакир санат. Вампир да. Бүгүн тарыхта биринчи жолу менин төрт эле сөзүм бар экен. Мына. Эми акчаны кимден алам? Өйлө даярданыш керек эмичи. Эми акчаны кимден алам? Эми акчаны кимден алам? Эми акчаны кимден алам? Эми акчаны кимден алам? Сиздин канча текстиңиз бар экен бүгүн? Вообще жок. А, вообще жокпу? Вообще жок. Менки сизден орураак экен кичине. Эмне деген текст? Эми акчаны кимден алам? Ай, жаттайм анда. Оо, жаттап атам. Southern California.
Мына биздин актёрлор репетиция кылып атышат. Просто рольдо сөз жок да меники. Сени күтөмүн. Изилип бүтүн. Ай-ай-ай, изилип бүтүн. Уагында кычыраган мейманканада тартып атабыз. Ысык көл мейманканасы. Ах, байкуш. Абалы мышык ыйлагыдай ташталып калган, каралбай калган. Каралтысы окшойт, э? Атай мырза, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Кандайсыңар? Жакшы. Ошондо кимдин ролун ойноп экенсиңер? Аябай жаман киши окшойм. Эмнеге эле мага жаман кишилер деп эле жазып берген? Жакшы да, жакшы эле кишисиңер, э, негизи, э? Жакшы да, өтө жөнөкөй, өтө мындай кичпейил, такыр керсейбеген, дайыма күлүп жайнап жүргөн киши сыяктуумун да. Ошол историяны сакчы экен алдыгы. Балаңыз Америкадан заказ берет, э? Мартта. Ооба. Бул футболканы. Ооба. Анан майда тулган күнүмө. Анан? Анан пандемия болуп калып мына 2-3 күн болду келгеним айтып отурчу. 2-3 күндөн бери кийип жүрөсүз, чечпей. 2-3 күндөн бери вообще чечилет. Гүлмир же сиздикичи? Синди мен калганда койбойм. Биздин актёрубуз чагалда каты. Бирок элдин баары чаки деп коюшат экен. Асанов Султан Сагынович, вы обвиняетесь. Вам грозит лишение свободы на срок от 7 до 15 лет со штрафом в размере до 1 миллиона сомов. Ваши тю? Шинг тю. Тю. Без бомбы она кушала. Чок, молча, на колени посадили. На колени. У меня как фильм даже не делали, на кино вам дали, нормально. Просто так было это, ладно. Вы же можете делать. Не играй, что я делаю. Не изумляй, сами шнек, а тяну. Биздин актёрлор даярданып атышат. Ай, мен өз жерге баары бир жумушумда. Репетиция. Туа смотрите, ребята, ещё раз. Ну что там? Мен не раз сизге жумушумда. Стоять! Родной не двигаться! Стоять, иди! Ордай, иди! Нурик, родной, бактлуу бол. Эй! Эй, тартпа, эй! Мен жүрөк тиги заранее кечим сурагам. Нормально суратчы. Нормально. Кечсизден бе? Жактан, тактан. Урматтуу кыргыз элим, кечирип койгула, бирок мен заранее сурагам кечирим. Кечирим сурагам, азыр деле сурап кое берейин. Съёмка учурунда байкелер автоматы менен тактаган. Нормально суратчы, бирок баары бир баш тийип, күнөлдөбүз. Бул кой түшүрүп. Байкем, тыгы кайгыга чыкпайбы? Чыкпайт, ага. Кечир койгула. Общий бүтүрүп салдыңарбы? Общий неме? На крупнее, средний. А ничего себе, такие быстрые, быстрые. Вот что значит актриса, а? Образ беременный кусун галату. Я сначала это не верил, что она беременна. Ты думал, что он беременный, да? Да. Как ты это делаешь? О, да. Не буду требовать Сен азыр канчадасың? 10. 10 да? Девушкаң бар, э? 9,5. 9,5. Девушкаң бар, э? У меня тоже. У меня тоже? 9,5. Чё? Ух, блин. Мен ал убакта только чукуйна чукуйна. Только этого мало. Только этого мало. Бияка иштейин да? Мен өзүм камера иштейин.
Только. Сен кармалава. Быйыл эмете өздеген асфальт жаткырабыз деп, анан эмдиги жылкы алып калды. Быйыл кышка чейин эмет сонун. Как обычно, как кыргыздар кылганда кылганлар, биринчи асфальт салууга, анан кийин канат тешип турган анда. Как обычно, анан акырында анан труба өткөрүп суу өткөрөсүңөр да. Ошондой го мындай. Баарды бүтүп анан асфальт кайра бүтүп, жамалып жана ортосу бүткөндөн айынан да. Жок, анан асфальт казып туруп, труба коюп туруп, ошойдон жасалбай дагы 2 ай туруп кишине туруш керек. Кишине туруп анан кийин анан болду анан нормально. Кишине кишине шалтоо коюп жүрө бересиң. Это стандартмы? Окшотот эле ушундайбы э? Кыргызстан полный ушундай го. Кыргызстан полный ушундай. Эмне болду анчалык эй? Эмнени ийлеп атасың сен эй? Я эмнеге? Жашап өзүм ушундаймын. Эй, ушундай ыйлаксыңбы? Күлдүртпөңүз да. Э, кандайсыңар Айдана Декана фанаттары? Апай, анык эмеспи? Кандайсыңар Анжеликанын фанаттары? Кандайсыңар ЛЖ-нин фанаттары? Ё-моё. Анда мынтуга азыр Актанын фанаттары ээ десеңер бүт баран, ура деп, э? Кот, э, о. Э, кандайсыңар Актанын фанаттары? Ээ. Эки дос бала. 600 мерседестер жаңы чыгып аткан кездечи экөө сүйлөшүп отуруп мелдешесиңби азыр дейт экен да канча мелдешесиң эмнеге мелдешебиз эмне кыласың деген 600 мерседес жаңы алган дейт кымбат дейт машиначы мен азыр үстүнө чыгып туруп прям ортосунан лом менен ичине киргизе салайын десе ой койчу ыйлап чыкты араң алдың араң жеттиң сай албайсың кел $1000 мелдешебиз давай мелдешебиз деп экөө $1000 мелдештирип машиненин ээси үстүнө машиненин үстүнө чыгып ломду алыптыр киргизе сайтып атыптыр да келесиң жиңди деп эле достору бербей $1000 десе эле тиги бала эметул эм мелдештен кийин деп $1000 бериптир да эки күндөн кийин эле айдап келди жиңди эмне келесиң $1000 үчүн ушу 20,000 30,000 алган машинени сайтып алдым деп достору айтса мен өзүм машинеде люк болгонун жакшы көрөм анан мен сүйлөшсөм люкту $800 салып беребиз деген дейт ушун сайт салыптыр да баарыбир кесип алып таштап туруп анан люк коюп алыптыр баркеле аняга эмне дейсиң аня көө керек дейм көө нужен нам дейм скажите что скажите чтоб көө принесли түшүндүбү анан она көө делает да аня нам нужно көө сделать грудь сделать көө сделать көө ну Асхат байке сам черный какой көө көздөрүң күйөт го тим эле оми оми мышыксың го сен андан көрө байпагымды тапчумун байпакты ким берди мужской байпак жаңы эле бир байке берди бутум ушуп атат деп жөн эле көчөдөн кетип баратып элер койду чечип жөн эле бир байкени кармалып байпак бер элеч мен кие элекмин кийип ал деп берип койду жаңы сен массың го алмага кошунан тандабайтын эң мыкты актеру бул комментарийлерге жазыңдар мени мактап койсоң өлүп кетесиңби эми кылып айтпайм да мен эмнеге элди алдашым керек айтчы мага мен мыкты деппи ооба ичүүчү суу менен камсыздоо жана таштандыларды ташып чыгаруу кызматтары үчүн акы төлөбө жакындарыбыздын жана өлкөбүздүн баардык жарандарынын ден соолугуна терс таасирин тийгизиши мүмкүн суу
жана тазалык, ден соолуктун булагы. Өзү бакындагы төлөмдөр кызматтардын үзгүлтүксүз уламай.